Актаалада ооругандарга вирус төрөт үйүнөн жуккан. Нарын облусунун Актаала районунан катталган 18 адамга коронавирус төрөт үйүнөн чыгып барган келиндерден жуккан аныкталды. Бул маалыматты Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев бүгүн 23 майда билдирди. Облустук төрөт үйүндө көз жарган 2 келин үйүнө баргандан кийин алар менен тыгыз байланышта болгон 12 адамдан коронавирус аныкталган. Лабораториялык иликтөөлөрдүн натыйжасында дагы 6 адамдан илдет аныкталып, жалпысынан Актаала районунда 18 адамга коронавирус чыккан. Нурболот Үсөнбаевдин маалыматына караганда, учурда бардык оору жуктургандар дарыланып жатат. Алар менен байланышта болгон адамдардын баары көзөмөлгө алынып, текшерүүдөн өтүүдө. 22 май күнү Нарын облусунда 21 адамдан коронавирус илдети аныкталган. Анын ичинен 18 Актаала районунун тургундары экени кабарланган. Кыргызстанда соңку бир сутка ичинде коронавирус жуккан 15 адам жаңы катталды. Алардын ичинен Бишкекте 3, Чүй облусунда 1, Ош облусунда 1, Жалал-Абад облусунда 1 адам, ошондой эле Санкт-Петербург шаарынан келген 9 курсант илдети жуктуруп алган аныкталды. Ушуну менен 16 майга карата Кыргызстанда коронавирус илдетин жуктуруп алгандардын саны 1365 адамга жетти. 23 майда маалымат берген Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаевдин айтуусунда 23 майга карата аныкталган 15 адамдын 10у сырттан жуктуруп келген. Акыркы суткада 8 адам оорудан айыкты. Жалпысынан оору алгач катталган 18 марттан берки убакта коронавирус жуктуруп алган 957 адам сакайып чыкты. 14 адам COVID-19 илдетин жуктуруп алгандан кийин каза тапты. Акыркы суткада медицина кызматкерлеринен вирус аныкталган жок. Жалпысынан ооруга чалдыккан 273 медицина кызматкердин 226 айыгып ишине кайтты. Ушул тапта 394 адам стационарда жатат, 11 адам оор абалда, 4 киши жандандыруу бөлүмүндө жатат.